Музыканы угуу үчүн кулактар керек. Ал эми музыканы угуп жатканда жан дүйнө рахат алат. Демек, жан дүйнөнү жыргатчу убакыт келип жетти. Биз Радио Кафе программабызды баштайбыз. Жалпыңыздарга кутман күн. Бүгүн мен адаттагыдай жалгыз эмесмин, албетте ушундай толкундап турган мүнөттөрдө өзүнүн өйдөдөбүк, ылдыйда жөлөк болуп турган Мыктыбек Нурланбеков бар. Ассаламу алейкум, урматтуу угармандар, кутмандуу күнүңүздөр менен. Сиздер менен кайрадан ушул бир жумадан кийин угушуп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Айрыкча өзгөрүш экөөбүз абдан кубанып атабыз. Анткени бүгүн бизде эфирде конокто абдан таланттуу өзгөчө үндүн ээси. Ооба, мен мындай тааныштырайын дедим. Өзгөчөрөөк бүгүн азыр атын чогуу айталы, ага чейин мен айтайын. 7-сентябрда жарык дүйнөгө келген таластык Татынакай жагымдуу үнү бар. Бүгүн бизде конокто ырчы. Айтпай турабыз, бир ырдан кийин айтабыз. Анда кеттик. Биз менен бирге болуңуздар. Демек, Радио Кафе программасы старт алды. Kıyalım arnap, eksep sanmap, kütüp keldim seni men. Oh, oh, sen dağı candap, meni tandap, ak suyuңu жеңилген. Карегимде bir өзүң, нурун чачып жүрүсүң, көңүл борган, сүйүп турган, жагат сенин мүнөзүң. Сени менен бакыт сеземин, өзүң эле жалгыз тилегим. Мезгил өтүп сезим сыналып, ан сайын сүйөмүн. Жалгыз сенсиң менин тирегим, арнап койгон мага жүрөгүм. Жок болсун деп сени сүйүңгө, түбөлүк сүйөмүн. Күткөнүм сенсиң, бакыт келсин, кол кармашып жүрөлүк. Жүрөккө демсиң, сүйүү жеңсин, бир бололу түбөлүк. Карегимде bir özüm, nurun çaçıp жүрөсүң, көңүл борган, сүйүп турган, жагат сенин мүнөзүң. Сени менен бакыт сеземин, өзүң эле жалгыз тилегим. Мезгил өтүп сезим сыналып, ан сайын сүйөмүн. Жалгыз сенсиң менин тирегим, арнап койгон мага жүрөгүм. Жок болсун деп сенин сүйүңгө, түбөлүк сүйөмүн. Түбөлүк Браво, браво, браво. Негизи адам жүрөгү эсин тапканда Ой, дүйнөдөгү айтпаңыз. эң бактылуу адамдардын катарын толуктап калат экен. Менимче Айганыш Абдиева эжекебиз бүгүн конокто. Кол чабуулар. Баарыңыздарга салам. Рахмат. Менимче ал эмес. Анткени мен айтайын деп биздин тааныштырбай калганыбызды унутуп калып турдум да. Негизи айтайын дегеним, Айганыш Абдиева мындай сүйлөй албай тура албайт окшойт да, өзү чыдабай кетип сүйлөп салды. Биз тааныштыргыча элекчи. Кечирим сурайын. Жок, сон Ошон үчүн Мыктыбек эртерээк тааныштырыш керек болду. Ошода эми соозу. кечирип коебуз. Ошондо сууну кечиребиз да. Макул, жан жасын. Жакшы, демек ушундай жагымдуу маанай менен биз Радио Кафе программабызды баштап алдык. Демек, бүгүн мыкты ырлар жаңырат. Айганыш Абдиева, Айганыш эже, кандай келип алдыңыз? Сон.
Абдан сонун, өтө сонун. Маанайыңыз Маанай ашып атат, ашып жүрөт. Төө ашуда. Ошо жакшы маанай менен буюрса баштайлы деп атабыз. Баарыңыздарга рахмат келгениңиздерге. Буюрса жакшы ырларды угармандардын баарына жаңыртканга аракет кылабыз. Жана бул жердеги биздин супсулуу көрүүчүлөргө, Ооба. кол чапкыңыздар. Урматтуу биздин сүйүктүү угармандар жана биздин коноктор, дагы бир жолу сиздерге жакшы маанай. Ал эми Айганыш эжеке айтып кетсеңиз, могу жүрөк эси деген ыр мен сизден сурасам, Обонун Нурлан Насип жазыптыр, Ооба. Абдан сонун чыгарма экен. Бизге абдан жакты. Мына биз даярдык учурунда жактырып калдык, мисалы. Анан мен ойлогон эмесмин, мисалы, Нурлан Насип бул ырды сизге жазды деп. Сөздөрүн ким жазды? Сөздөрүн белгилүү акын биздин жакшы көргөн байкебиз Кудрет Тачабаров жазган. Бул менин өзү жеке чыгармачылыктагы биринчи ырым болгондуктан өзүм айткам да, ушундай кичине мындай бактылуулукту билдирген текстти жазып бериңиз деп отуруп анан ушундай жакшынакай текст чыгып калып, андырдап калдым. Демек бул 3 жыл мурун жазылган. 4 жыл болоюн деп калды. 4 жыл болоюн деп калды. Ооба. Эң биринчи. Менин билишимче сиз 10 жылдан бери ушул Онда айтасыз 13 жыл. 13 жыл болуп кеттиби? Ооба да. Ушул чөйрөгө аралашып жүргөнүңүзгө, бирок жеке ырчы катары чыкканыңызга 3-4 жылдан жүз жыл болду. 1-4 жыл болоюн деп калды. Сонун. Эми баякы ырдайлы. Ырдайлы, демек кыргыз ырлары. Ооба. Ырдайлы, жыргайлы. Кийинки музыка Айган Шабдиева жана ошондой эле Feelings Acoustic. Коштоп турат. When you get older, play the same with you remember all the danger it came from. When Lagan was falling 10, longing for the day of no surrender as it comes. Anywhere you know, smoke him if you got him, cause it's going down. All I ever wanted was you. I'll never get to heaven, cause I don't know how. Let's face ugliness, to all the things I lost on you. Oh, tell me how they lost on you. Oh, just that you could come and lose. Oh, after everything I lost on you, is I lost on you. Wishing I could say that making it understand all your face with edges in your mind. Oh, me like I never lost my touch. Tell me that you love me more. They help me all the time. And you still mine. Just mark him if you got him, cause it's going down. All I ever wanted was you. Seconds ring over, even the sky turn around. Let's raise our glass, to all the things I lost on you. Oh, tell me how they lost on you. Oh, just that you could cut me loose. Oh, after everything I lost on you, is I lost on you. Is I lost on you? Baby, is I lost on you? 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 Is I lost on you?
Браво. Ооба, колчоолор болсун. Анан дагы албетте бул ырдын текстинде жазылгандай эч кимди жоготпосун. Жана ошондой эле ар дайым жандоңузду сүйүктүүлөр бири менен ар дайым түбөлүктүү болсун деген жакшы ойлор бар. Андыктан радио кафебизди дагы да болсо улантабыз. Уланталы, ардактуу угармандар. Биз болсо эми бул жакта ушул Айганы Шабдиева эжекебизге сонун үн коштоп берип аткан, жандуу аспаптарда ойноп берип аткан Feelings акустик тобу менен дагы таанышып өтөлү. Ооба, аны айта кетпесек болбос. Анткени бир жума ичи биз Айганы Шабдиева эжекебиз менен даярдандык. Бири-бирибизди абдан жакшы таанып калдык. Мындай бир туугандай эле болуп калдык да. Урушпай, талашпай, сонун даярданып келдик, достошуп Буга чейин эки тууган болчуңар, Буга чейин бөлө болчубуз. Жакшы. Эми тааныштырып өтөлү. Оң жактан баштап биздин гитарист жана үн коштоочу жана биздин солистибиз, группабыздын мээси Атай Балбаков. Чоң рахмат, саламатсыздарбы? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Андан кийин болсо биздин супсулуу айым, Кыргыз улуттук консерваториясынын 2-курсунун студенткасы Гүлкан Олжобаева, үн коштоочу, биздин солисткабыз. Кол чаап коюңуздар. Андан кийин эле Биназир Аблаева, Кыргыз улуттук консерваториясынын 5-курсунун студенти, биздин солистка Биназир Аблаева. Жана ошондой эле биздин группабыздын эң негизги адамдарынын бири бул Азамат Имашев. Кол чаабыңар. Ассаламу алейкум. Жана ошондой Акустика эле гитарада ойнойт. Ооба, мунун баардыгын тааныштырган Мыктыбек Нурланбеков. Рахмат. Ардактуу достор, Feelings акустик жана бүгүнкү биздин коногубуз Айганы Шабдиева сиздерге 1 саат бою, 1,5 саат бою ырдайбыз. Ошондуктан биз менен бирге болуңуздар, эч кайда алыстамай жок. Ооба. Кийинки ырыбыз баягы ар бир нерсенин аягы болот дейт го. Спектакль көрүп атыптыр да Айганы эжеч. Анан Спектакль көрүп атып бүтүп калыптыр да. Эме менен айтып берип коеюн деп атам. Не дедиңиз? Спектакль окончен. Константин Меладзе. Кеттик. Я хочу запомнить, как смята постель, как ты одеваешься там в темноте, как уходишь с призраком молча, не прощаясь. Дописали мы свой роман про любовь, не хватает лишь пары слов. Посиди со мной, поговори со мной. Я хочу запомнить, как падает снег, медленнее обычного падает снег, как душа по комнате бродит обнаженной. Скоро зазвучит эхо нового дня, начинай его без меня. Не буди меня, освободи меня. Спектакль окончен, гаснет свет, и многоточий больше нет. Останови музыку, спектакль окончен. Я буду такою, как ты не хотел, сделаю с другими, что ты не сумел. Я порву последние нити между нами. Мокрые глаза заслоняя рукой, я прошу тебя, бывший мой, посиди со мной, поговори со мной. Спектакль окончен, гаснет свет.
Айжу, спектакль бүткөндөн кийин каяка бардыңыз? Бек азыр эми угуп турбайсыз булант астым эмне эле Күндөр эч убакта эскирбесин, ар дайым жаңырып турсун дейли. Мен бул жакта карасам, Мирбек Атабековдун дагы репертуарынан ырлар бар экен. ооба. Негизи эле мен ушул Айганыш Абдиева эжекебизге суроом бар. Мисалы ар бир адам ырчылык кесүүнү баштап атканда же болбосо азыр деле бир ырчыга карап түздөнөт да, сиз деле түздөнсөңүз керек мисалы ушул ырчыны Мен билбейм, мен күзгө эле карап түздөнөт. Жок. Карсет менен эле түздөнөт. Мен аны байкап калдым. Мисалы бир ырчынын чыгармачылыгын абдан сыйлап, баалап, биздин ырчылардан кимди карап көбүнчө ушул эргип аласыз? Негизи кичинекейимден эле Гүлнур эжени жакшы көрчүмүн. Бирок репертуарында ырларды да негизи аябай жакшы көрөм да, бирок өзүм кафе ресторандарынан баштагандыктан мен өзүм репертуарымда ырлар дагы өзгөрүп кетти, жанрлары, стилдери өзгөрүп кетти. Негизинен ошон мен оюмча ошо Гүлнур эжем мисалы канча жылдан бери кармалып келаткан айым да, биздин примадоннабыз деп коет. Ошондуктан мен Гүлнур эжедей болуп эле ошончо жыл кармалсам, мен анда бир аябай чоң бир шоу бизнеске, Кыргызстан маданиятына салым кошкон, көп конкурстарга барып ошентсем, анда мен бир чоң бир жумуш кылган болмокмун. Мен ойлойм, Гүлнур эжеден карап үлгү алсам, бул эң туура болот болуш керек. Тилегиңиз буйруса орундалат деген ниеттебиз. Анан Айганыш эже, мен ишенем. Сиз аны кыла аласыз. Рахмат. Демек, кийинкерде чогурдайбыз. Айта кетели, бүгүн бизде конокто Айганыш Абдиева, анан кол чаап коштоп турган бул албетте Жусуп Баласагын атындагы Улуттук университетинин журналистика факультетинин студенттери. Анда эмесе биз уланталы Мирбек Атабековдун репертуарынан Күндөр жаңырат. Чогурдайбыз. Күндөр жаңырат, күнөсүз бир сагынат, күтүп зарыгат, көргөндө көздөр чагылат, сүрдөп барыштан, сүйүп алыстан, сүрөтүн кара жалынат, ойлор жарышкан, курчап алышкан. Ай, асыл жансың ай, айдын нурунда жанып турдуң ай. Ай, асыл жансың ай, айда жаркырай, аздан калкыбай, арзу сезимди. Айтырбай жигит сезбеди, азгыра берди. Ар дайым анын элеси, ажылдап күндөп, алдыга сүрөп, айда бир сүйүү кемеси, кагып канаты, бактын табасы. Ай, асыл жансың ай, Чогурдайбыз. айдын нурундай жанып турдуң ай. Ай, асыл жансың ай, айдай жаркырай, аздан калкыбай. Ай, асыл жансың ай, айдын нурундай жанып турдуң ай. Асыл жансың ай, айдын нурундай жанып турдуң ай. Асыл жансың ай, айдын нурундай ай.
Чоң рахмат. Бул дүркүрөгөн кол чабуулар сизге. Анан Айган Чоң эже рахмат. менин сурагым келди. Сиздин айтканыңыз бар, ошол мен баягы жолдошум алар да чыгармачылыкка барбайсың деп айткан депчү. Ооба. Кантип көндүрдүңүз? Алдынан артынан чыгып атат. Негизи турмуш курганда айткан, ырдабай эле койбойсуң, бул жөн эле жүрчү деген да. Анан өзүм мен негизи Жок, мен примадонна болушум керек деп жок, айттыңыз. турмуш кургандан кийин ушу ырдагым келип калуу болуп анан ошондуктан баягы көндүргөнгө туура келди. 1 жыл бою түшүндүрүп айтып, эми кандай түшүндүргөндө бул менин баягы бул менин тандоом дедим да. Ырчылык бул менин тандоом. Сен ошол менин жанымда мени колдоп жүргөндөн сен менин тандоомду дагы баягы сыйлашың керек. Мен ушу жан дүйнөм каалап аткан нерсени кылайын деп айттым да. Ошого сен уруксат бер. Ал балким мени баягы жок макул болбой койсо, балким мен аябай баягы чүнчүп бир башка бир эми өзүң жан дүйнөң каалабаган нерсени кылган жаман да. Анан ошондуктан ошону түшүндүрүп айтканга аракет кылдым. Жолдошум дагы ошону түшүнүп, макул, анда ырдасаң ырда, мен сени баягы сырттан колдоп турам артыңдан деп. Бирок студияңа барбайм, тигил жак. Жок, ошондо эле кой деди анан. Ошентип ырдап калдым. Жакшы, анда жездеме бир дүркүрөгөн кол чабуулар болсун. Жакшылап, эмкисин дагы ырдатыш керек. Ооба, Айганыш эжекебизди эми ырдаттык, бир аз эс алдыралы. Сиз бизге кошулуп шам жагып турсаңыз болот. Эми фонарик. Коштоп. Ал эми азыр болсо Атай Балбаков сиздер үчүн ырдайт. Датонун репертуарынан "Когда ты со мной" деген ыр. Кабыл алып коюңуздар. Кыздар аябай күтүп атышат толкундан. Бир жооп. Дыхание твое я ловлю и страстно и нежно люблю. Ты счастье, что многим только снится, а я по глоткам его пью. Ты в каплях ночного дождя и в памяти каждого дня. Хочу встречать с тобой рассветы наши. Как же я жил без тебя, когда ты со мной, оживают мечты. Когда ты со мной, в сердце нет пустоты. Когда ты со мной, время не тороплю. Как сильно тебя я люблю. Когда ты со мной, я хочу дальше жить. Когда ты со мной, мир могу изменить. Когда ты со мной, моя родная, я другой любви не знаю. Чиста ты, как утренний свет, ты неповторимая, нет. Я помню те робкие признания и твой долгожданный ответ. Так мало придумано слов и необъяснима любовь, но я словами сердца, как молитву, тебе повторю вновь и вновь, вновь и вновь. Когда ты со мной, оживают мечты. Когда ты со мной, в сердце нет пустоты. Когда ты со мной, время не тороплю. Так сильно тебя я люблю. Когда ты со мной, я хочу дальше жить. Когда ты со мной, мир могу изменить. Когда ты со мной, моя родная, я другой любви не знаю. Yeah. Атай мырза,
Билбей эле калсаңыз гана башкасы үйүнү. Билбей эле калайын. Жакшы, Атай Болбаковдун аткаруусунда «Когда ты со мной» аталышындагы ырды тыңдадык. Бул радио КФ программасы Миң Кыял ФМ радиосунда. Октой, бүгүн мурдагыдан башкача ырлар келген, Бүгүн мурдагыдан башкача, байкасаңыздар дүйнөлүк хиттер, эскирбес хиттер, аны аткара билген, ошондой чеберчиликте, сонун чеберчиликти аткара билген Айганыш Абдиева келген. Дагы бир жолу кол чабып коюңуздар. Сүйүктүү угармандар, радио КФ программа уланууда. Демеки бул жакта биздин конокторубуз бар. Бул жакта биздин көрүүчүлөр бар. Алардан суроолор же болбосо каалоо тилектер болсо, анда микрофонго жакын чакыралы. Айганыш Абдиева эжекебизге суроолорду алабыз. Андан кийин Айганыш эжекебиз дагы көп ырлар сиздер үчүн аткарып берет. Өзүңүздөр байкагандай эле көбүнчө дүйнөлүк хиттерди аткарып жатат. Белгилей кетчү нерсе, Айганыш Абдиева ырдаганды 13 жыл мурун баштаган. Жок, ырдаганды кичи кезиңизден баштасаңыз керек мен оюмча. Анан мындай иштеп баштаганыңыз 13 жыл болду, Келиңиз, сиздин атыңызды билсек болобу? Саламатсыздарбы? Саламатсыз. Саламатсызбы Айганыш эже. Менин атым Жылдыз. Ага. Айганыш эже, сиз балалуу болгонсуз, эсиңизде. Ушу сиздин ырларыңызды абдан сүйүп угам. Анан мындай атайын бала үчүн, бөбөктөр үчүн ырларды чыгара элексиз же дагы деле эргип ала элексизби? Качан күтсөк болот? Ушундай Рахмат, ошо туура суроо болду. Негизи азыр ушул айга пландаганбыз. Мен негизи көптөн берки кыялым дагы бар. Мен мамама дагы арналган жакшынакай чыгарма жаратсам деген. Анткени мамам жөнүндө айтып берсем, бир аябай чоң, бир мындай китеп жазып деле салат болуш керекмин да. Ошондуктан азыркы учурда ошол ата энеге арналган, анан кийин өзүмдүн балама арналган чыгарманын үстүндө иштеп атабыз. Буюрса жаңы жылга чейин чыгып калат, Кудай буйрса. Эң сонун. Жаңы жылга чейин экен, демек Айганыш эжени улам карап турабыз. Ооба. Кийинки суроо кимде бар? Саламатсызбы, атыңыз ким? Саламатсыздар, урматтуу Миң Кыял ФМ радиосунун жалпы жамааты жана Айганыш эже. Атым Гүлдана. Сизге бере турчу суроо, чыгармачылык жолдо ар бир адамда эле атаандашы болот, конкуренттери. Мисалы сиздин ошол чыгармачылык жолдо кимдер менен ат салышып келесиз, ошол тууралуу айта кетсеңиз. Анан дагы өзүңүздө мисалы чыгармачылыктан башка, ырчылыктан башка дагы кандай хоббиңиз тууралуу айта кетсеңиз. Мындай суроону түздөп коеюн да. Ким менен атаандашасыз? Мындай кагазга ороп эле түзүлө бердиң сен. Негизи чын айтсам, баягы ушундай сөздү көп эле угуп жүрөм, атаандаштык жок болсо өсүү болбойт деген. Бирок мен атаандашып, мен мында моундан ашам деген деле андай бир оюмда жок экен да. Эмнегедирчи ошо атаандаш керек болчу окшойт, Ошентсем балким жакшыраак иштеп жанталашып, негизи ошо атаандашуу жок болгондо мен өзүм бардыгы өз нугу менен кетсин деп тургам да. Турмушка чыктым, балалуу болдум, анан баламдын таттуу кезин өткөзө албайм деп бирден ыр жазып коюп, азыр 2ге чыгып калды. Ошондо азыр буюрса акыркы 1 айда аябай иштеп баштадык. Ошондуктан чын айтсам атаандашым жок экен. Болсо ошо бир караштырып көрөйүнчү атаандашты. Ким атаандаш боло алат? Айганыш эже анда өтө эле таластык болуп кетет. Айганыш эже, мисалы мен Мыктыбекти көргөндө Алексей Чумаковго окшоштура берем да. Сизди дагы бирөөгө окшоштурабы? Кыргыз эстрадасынан Сайкал экөөбүздү өтө көп окшоштурушат да. Мындай көргөн киши эле же жазганба Instagram баракчада комментарийлер Сайкал экөөңөр окшош экенсиңер, үнүң окшош экен, анан кебетең анан уячаң окшош экен дей берет. Сиз ал сөздү укканда кандай реакция бересиз? Мен мурда айтчумун, азыр реакция деле бербей калдым. Күлүп коем, эми Сайкал экөөбүздүн баягы келбетибизди окшоштурат окшойт. Бирок үн боюнча дайым эле айтып кетем, Сайкалдын үнү аябай кичине назигирээк болуш керек деп ойлойм да. Меникине караганда назик, анан аябай эмелерди келтире ырдайт да, кыргызча ырлардычы. Ошо негизи сиз дүйнөлүк хиттерди келтире ырдайсыз? Жок, колдон келишинче. Анан кийин экинчи суроо. Экинчи суроо башка хоббиңиз. Хобби негизи мындай эмени жакшы көрөм да, бир
кыска убакыт сайын бирдемкени мен алек болгонду жакшы көрөм да, өтө булугуп кетем да, анан бирдемке издей баштайм да, же үйдөн өзүм баягы карап калып бирдемке тийиш керекпи эме деп, анан жагы ошентип жүрүп иштейм деп баягы переводчикке окуп аны бүтпөй калгам. Кайра эле ошондо кайсы тилди? Англис тилин окуп бүтпөй калгам. Анан кийин агрардык университетке ата-энемдин эмеси менен госрегистрга тапшырып, аны бир убакта аябай көндүрүшкөн да. Ушуну эметте сага мейли деп, ушу менен алек болоюн деп аябай жакшы, баягы жер чийип тим эле мындай болуп кетчү да. Болбой эле эметкен турбайсызбы сиз? Анан кийин бир убакта дагы кызыгып кетип, парикмахер стилисттин курсун бүткөм 7 ай окуп. Демек келе берсеңиздер болот. Үйүңүз кайякта? Үйүңүз деле Туңгуч. Анан кийин баягы көп визажисттерге кайрылыш керек. Ошондой убакыттар көп болуп, убакыттар болуп калып, анан өзүм үчүн деп визажист салонный мастердин дагы эмесин бүтүп сертификат алгам. Ошондуктан ушундай нерселерди, ушундай хоббилерим бар. Азыр хоббим кандай десем, мен ырчылыктан тышкары бирөөнү боёгонду аябай жакшы көрөм да. Өзүмдү боёгонду, бирөөнү аябай боеп, чачын жасап, бир жакка жиберсем, ал бакыттуу болуп кетсе, мен өлө жыргайм да. Ошол. Айганышка 60 өнөр аздык кылат колчоо. Ой. Жок, мен башкача айтайын дегем, макул. Сеники мындай оригиналдуураак болду окшойт. Сен деле айтып коер. Жок, меники оригинал эмес. Өтпөй калчудайбы? Кеттик анда эмесе. Кеттик. Саламдашпай сөз баштап атайт. Hello. Hello, it's me. I've been wondering if after that is it like to me to go over everything. They said at times supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the warfare that I feel. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the outside, I must have gone 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call you, never seem to be home. Hello from the outside, at least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart. But it don't matter, me clearly doesn't take you apart anymore. Hello, how are you? It's so typical of me to talk about myself. I'm sorry, I hope that you will. Did you ever make it all the time with nothing at half? It's no secret that there was ever surrounding out of time. Hello from the outside, I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call you, never seem to be home. Hello from the outside, at least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart. But it don't matter, me clearly doesn't take you apart anymore.
take you apart anymore. Hello. Браво. Мыктысыз. Браво. Бул Керемет. жакта айтылгандай мындай салам, сен мени угуп атасыңбы дейт. Биз баарыбыз сизди угуп атабыз. Чоң рахмат. Дагы бир жолу кол чабуулар. Сонун мисалы Аделди укканда өзүн башкача бир эргүү, Айган Шабдиеваны укканда өзүнчө бир эргүү алат экенсиң. Өзүнчө аткаруу, ага дагы албетте мактоо айтыш керек. Чоң рахмат сизге, эң сонун аткаруу. Деги эле айтсаңыз, мисалы ушундай дүйнөлүк хиттерди жаттоодо азыр бир ырды канча убакытта жаттап кое аласыз? Эми баягы котормочуга да барган турбайбы, бат эле жаттап койсо керек менимче. Жок, анан 13 жылдык Стаж бар. Стаж бар. Негизи ресторан, кафелерде иштеп жүргөндө жумуш ушундай болчу да жакшы жаңы чыккан ыр болсо, ал ыр хит болуп атса, аны даярдашың керек да. Ал негизи өзүң үчүн дагы жакшы да, ар дайым эле бир эле репертуарды даярсың, тажап кетесиң да, кызыгы жок болуп калат. Мен анан ушундай жакшы өзүмө жаккан ырларды угуп калганда анан 2-3 күн угуп жүрө берем. Жүрүп өзүм ырдап, анан ошол ыр даяр болбоюнча ырдап жүрө берем да. Анан даяр болуп кулагыма сиңип жаттап калганда анан акырын мынтип чыгарып ырдап коем да. Эгер 2 айдан кийин баягы даяр болуп кулагыңызга сиңсечи эмне болот? Анда деле ырдай берем. Мисалы бир ыр жагып калдыбы, ал ыр кыйын болсо, ошо даяр болбоюнча жүрө берем да негизи. Угуп 1 ай болсо деле негизи 2-3 күн жаттап ырдаша. Кээ бирлер болот эми созулуп кетет. Тилиң сынган ырлар барго. Ошолорду 1 ай деле жаттап жүрө берем, анан аткарам да. Ошол башында ресторандардан баштаган дейсиз. Ресторанда канча жыл ырдадыңыз мисалы? 13 жыл ырдадым. 13 жылдан бери. Демек, Мен азыркы чейин ырдап келесиз. азыр негизи Ай, ай, ай. 13 жашымда ушул ырга кызыгып, анан Улуттук консерваторияга Улук мырза Пулотов агайыбызга вокалга баргам. Частный вокал деп коет го. Ошого 2-3 ай барып, фундаменти ошо Улук мырза агайым коюп берген. Анан кийин Дуалды каяктан тургуздуңуз? дуалды ошо кафе ресторандардан 14 жаштан баштап Дуалын тургузуп, үстүн жаап коюптур. Жакында бүтөт, буюрса үйгө конокко чакырат. Ооба, ичиндеги бир мебели менден болсун дейли. Рахмат, эме спальный гарнитур же куркун деп эле. Заказбе жаман наглет эткет окшойт. Тамаша. Бардыгы жакшылыкка. Анан дагы айта кетели, сүйүктүү угармандар жана ошондой эле көрүүчүлөр, бизди албетте Миң Кыял ФМ радиосунун Instagram жана YouTube баракчасынан көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү коногубуздун ырдаганын, ошондой эле кандай келбетте экенин YouTube каналыбыздан көрө аласыз. Анан дагы ыраазычылык билдире кетели. Бардыгын угармандарга, ошондой эле сүйүктүү көрүүчүлөргө жеткирип жаткан бул Жусуп Баласагын атындагы Улуттук университетинин Баласагын ТВ чыгармачылык тобуна ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле башкы режиссерубуз Улан Солтобек уулуна жана ошондой эле үн режиссер Райым Молдогазиевке дагы ыраазычылык. Чоң рахмат. Жана Айган Шежекебиз айтып кетти, тилим сынган кээ бир ырлар болуп калат дейт. Абдан кыйын. Мисалы сөздөр кээ бир жерде рэп кездешет, андан бери жаттап чыгышыңыз керек, мисалы. Бул ырдагы бир жери ошондой жери бар экен. Мен мисалы кече даярдык кылып атканда байкадым да. Аны жатташ үчүн бир абдан эле аракет кылыш керек да. Азыр ошону өзүңүздөр угуңуздар. Азыркы учурда абдан популярдуу болуп аткан чыгарма Синьорита деп аталат. Алыңыздар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Эгер билсек, чогурдайбыз кеттик, I love it when you call me Señorita. I wish I could pretend I didn't need you, but if it touches, oh la la la, Shake it. it's so la la la. Oh, I should be running. Oh, you keep me coming, firelit in Miami. That I was out from somewhere else with a bit of me before I even knew her name. La la la. It felt like oh la la la, yeah, no. Safari moonlight, we just for hours innocent tequila sunrise. Your body feel right in my haze, la la la.
It felt like oh la la la, yeah. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't meet you, but every touch is oh la la la. It's so la la la. Oh, I sure be running. Oh, you know I love you when you call me señorita. I wish I was a so damn hard to leave you, but every touch is oh la la la. It's true la la la. Oh, I sure be running. Oh, you give me coming fire. Not to now tell that is something that never change. You say we're just friends, but I'm afraid to know your way you taste la la la. Gonna know it's been a long time coming just to love me for. Oh, when you listen, dress me hook on your tongue. Oh, when your kisses dilettantes. I love you when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't meet you, but every touch is oh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you know I love you when you call me señorita. I wish I wasn't so damn hard to leave you, but every touch is oh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you get me coming for you. All along I've been coming for you, and I hope it fits something to you. Call my names, I've been coming for you, coming for you, for you, yeah, for you, ooh, for you. Oh, I should be running. Oh, you give me coming for you. Анан Майамиге барып конуп калдыңыз. Сеньорита менен тааныштыңыз. Ооба да айтпаңыз. Аты ким экен? Аты сеньорита. Анда көрүүчүлөрдөн дагы суроолор же болбосо каалоо тилектер болсо угалы. Келиңиздер, кезекти сиздерге беребиз. Келиңиз, микрофонго жакын келип өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду бере берсеңиз болот. Саламатсыздарбы, менин атым Уиза. Айганыш эже, өзүңүз айтып кеттиңиз, мен Гүлнур Сатылганованын ырларын жакшы көрөм депчи. Анан азыркы учурда көпчүлүк ырчылар өздөрүнүн мурунку жакшы көргөн ырчыларынын ырларын ырдап чыгышат да, эски ырларынан. Сиз дагы Гүлнур Сатылганованын ырларынан ырдап чыгайын деген оюңуз барбы? Негизи бар албетте. Буга чейин дагы болгон былтыркы жылы бир концертте Гүлнур эжекебиздин уруксаты менен Гүлнур эжекебиздин жакшынакай ырын ырдап чыккам. Сагыныч сени каптаса, ал сүйүүнүн келгени деген. Ошол сыяктуу жагымдуу Гүлнур эженин ырлары толтура, ошондуктан алдыда сөзсүз пландарым бар. Аябай сүйүп ыккан ырларым көп Гүлнур эженин репертуарында. Анан эгерде Гүлнур эже макул болсо, сөзсүз жаңылап жаздырып, бир экисин өзүм үчүн, угармандарым үчүн жаздырып коюмга буйрса. Ооба, Луиза бир нерсени айтпай кетти, бирок аны ойлоп эле келаткан. Бүгүн ырдап бербейсизби деген. Аны кайсы ырын ырдап берсем? Кайсырын билесиз? Жатка. Жатка деп. Бир куплет, припев боло берет. Жолукпай калсаң эгер деген жакшынакай чыгармасы бар, ошондон ырдап берейин. Жолукпай калсаң эгер, сендейди табар беле, жан дүйнөм толот беле, өзүмө суроо берем. Кезикпей калсаң эгер, бактымды табар беле, жомогуң болбойт эле, дегенде муздайт дене. Ушундай чыгармалар. Денеңиз музда болсун. Рахмат. Ооба, жолугуш керек албетте. Жолуккам да. Анан Айганыш эже ушул сурайын деген, эми ырчылар бүт эле жерден профессионалдуу ырдабайт да, туурабы? Же мисалы үйдө жүргөндө же болбосо душка түшкөндө кыңылдап ырдап коет да.
Сиз ошол маалда кайсы ыр көбүнчө эсиңизге келип ырдап каласыз? Күндө эле ырдай берген ырлар Жөн болуп эле атпайбы? мындай эле жүрүп Ал эле эме болот да, күнүмдүк балким жүрүп бир эле. жакта жүрүп бир ырды угуп каласың го. Аха. Бул ушу жарымашып калат да, бир эки күнчү анан жаман көргөн ыр болсо деле кетпейт да кулактан, анан ошону ырдап жүрө бересиң анан. Кайка жармашпак? Кулакка жармашат да, кайка жармашпайт. Таза кызыксыз өзгөрүшүн эле болуп атасың. Мисалы Өзгөрүш. Кайсы ырды кечээ эле бир ырды ырдап жүргөм да. кайсыларды? Ошо эсимде жок, чын айтайын. Кечээ эле бир кулактан кетпей кечке ырдап жүргөм да. Ошо эсимде жок болду. Эстегенде айтып Эстегенде жармашып, кулакка жармашса айтып коебуз. Ооба, биз күтүп турабыз. Анда кезекти кайрадан Айгануш эжеге берет экенбиз. Тагдыр жазса кайка барабыз. Ооба. Тагдыр жазса эчтеке кылып албайт экенсиң да. Тагдырың сага жазганда Айгануш Абдиева жана ошондой эле Feelings Acoustic. Чыдамсыздык менен күтүп атышат. Анда эмесе. Ооба, чогурдайбыз. Менимче бул жакта баардык эле билет, Төрсөгөн көмүш көлкөңдө жанган алтын болуп жаркырайсың сен айдай ар чагында жүрүп айласыздан көлүп сени сага баттым деп Sen жалгыз калбайсың жалганда, көздөрүң күйүп жанганда, себепсиз жанып жалынба, жалынба. Sen байралып бага байланба, табасың бактың жазганда, тагдырың сага жазганда. Sağa жазганда Адилетсиз сүйүү азабы кыйнады Айланчыктап кызданы кыйбады Көздөрүм Göz yaşı tөгülür Hızağa batıp ne ıyladı Sen жалгыз kalbaysın жалганда Gözlerin gülüp janganda Sebepsiz janıp жалынба Жалынба Sen bayralıp Табасың бактың жазганда, тагдырың сага жазганда, тагдырың сага жазганда. Эми сиздер ырдап бериңиздер. Калбайсың жалганда көздөрүң күйүп жанганда катура тартынбай эле үйдөгүдөй ырдайбыз Жалынбай Sen байралып бага байланба Табасың бактың жазганда Тагдырың сага жазганда Sağa жазганда Браво. Сонун чыгарма. Ыраазычылык билдиребиз. Айгануш эже. Арсендин репертуарынан, Ону Мирбек Атабековду колуш керек, адашпасам. Эгер адашсакчы? Адашсам башка бирөөнүкү. Тамаша. Мыктыбек Нурланбеков негизи мыкты ырдайт. Атына заты жарашкан. Анча деле ырдайм. Мен аябай суктанып укчумун бир жакта. Анда суктанып укпайлыбы? Суктанбайлыбы Мыктыбек?
кандай дейсиз? Суктанбай эле жөн эле угугула. Ырдап берели. Суктан угуш керек деп атпайбы? Мейли анда суктан уккула. Кеттик анда. Радио кафе программасында ырдайт Мыктыбек Нурланбеков. Кайсыларды ошондо? Баягы бул жерде отургандардын баары эле бул ырды жатка билишсе керек, анткени Уланбай эке могу микрофон коюп койсо. Анткени кичи кезибизде мен ушул 4-5 класста окусам керек эле бул чыгарма жарыкка чыгып абдан популярдуу болуп, суктанып, күн түн дебей ушул ырды угуп жүрчүбүз да. Бирок мага ошол кездеги версиясы дагы деле жагат. Азыр жаңылап ырдап жүрүшөт. Алар мындай кулагыма көнбөй атам да. Кайсыл ыр экенин айтыбычы бул. Чыдабай баратам. Махабатым деп аталат. Аны Акбар Сүйүнбаев менен Султан Садырлиев аткарган болчу. Ошону аткарып бергенге аракет кылалы. Кабыл алыңыздар. Кеттик анда. Чогурдайбыз. Ностальгия. Муң кандырып жүзүмдү, жылдарым жылып барата, эңсетип жалгыз өзүмдү. Арман гүлүн кечербиз, байланып бару сезимге, бактысыз жандар экенбиз. Арманымдын азабын кечтим, мендей сага калабас бакыт эч ким. Ардагым сүйө албас мендей эч ким. Арманымдын азабын кечтим, мендей сага калабас бакыт эч ким. Ардагым сүйө албас мендей эч ким. Сен назик жүрөгүмдү сыңыйлаттың, сен жүрөгүмдүн дартын ыргаттың, махаббатым. Мен сезимге канат байлап сага учкам, мен сени аяламда ыйык туткам, махаббатым. Жүрөгүмө элесиң уялады терең терең, бил сезимим сени менен. Арманга сен алдырма, айыпсыз жаным кайгырба, ансыз да баттым кайгыга. Арманымдын азабын кечтим, мендей сага калабас бакыт эч ким. Ардагым сүйө албас мендей эч ким. Арманымдын азабын кечтим, мендей сага калабас бакыт эч ким. Ардагым сүйө албас мендей эч ким. Сен назик жүрөгүмдү сыңыйлаттың, сен жүрөгүмдүн дартын ыргаттың, махаббатым. Мен сезимге канат байлап сага учкам, мен сени аяламда ыйык туткам, махаббатым. Рахмат. Рахмат сага Айган дагы. Шабзиева, бэк вокалда сонун бектерди. Кол чаап коюңуздар. Айган Шабзиева, бэк вокалда сонун бектерди. Кол чаап коюңуздар. Рахмат. Рахмат
Мыктыбек, бул ырды канча убакытта жаттадың эле? Мен бул ырды чын айтсам ошол 4-классымда жаттагам. Сөздөрдүн жатка билчүмүн, кайсы жеринде кандай ырдалат, баарын жатка билчүмүн. Ошондон бери биринчи жолу ырдап атам. Мындай эл алдында биринчи жолу ырдап атам. Сонун Демек болду. үйдө жүрүп ырдай бересиң. Сонун болду. Рахмат. Өтө керемет болду. Эми айганышы жети эле айта бербесе керек, баарына эле сонун болду деп, Андыктан Жок, негизи Мыктыбектин ырдаганын башынан аябай жагат. Өтө Рахмат. суккан клиптерин көрүп калып, бир сонун ыры бар. Кийин эстесем ырдап берем ошону. Буга чейинки ырды эстедиңизби, эстейм дегенди? Жок, андай эстелик. Жакшы. Анда сүйүктүү угармандар, биз Радио Кафе программабызды улантабыз. Кайрадан кезек Айганыш Абдиевага келип жетти. Бул жолкусун кайсыл музыканы? Бул жолкусун мындай эле бардык угармандар билип калган болуш керек. Human деген азыркы жагымдуу чыгарманы аткарып берели. Аракет кылайлык аткаранга. Кеттик, Кеттик. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through it, see what's behind. Got no other proofs, maybe I'm blind, but I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Take a look in the mirror. What do you see? Do you see me clear? Are you deceived in what you believe? I'm only human after all. You're only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Some people's got the real problems. Some people have a lot. Some people think I can solve them. Lord heavens above, 'cause I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Don't ask my opinion, it's my delight. Before forgiveness, making you cry. Making you cry. 'Cause I'm only human after all. You're only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Oh, some people's got a real problem. Some people have a lot. Some people think I can solve them. Lord heavens above, 'cause I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. I'm only human and make mistakes. I'm only human, that's all it takes. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. I'm no prophet or Messiah, yeah. Sugar looking so behind, yeah. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. I'm only human, do what I can. I'm just a man, do what I can. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Айганыш эже, мисалы көпчүлүк ырчылар баягы мындай план коюп алышат да, бир жылгачы мен бул жылы мынча ырдашым керек, мынча ыр репертуарыма кошулуш керек депчи. Сизде ошондой барбы? Жок, андай жок. Мен орусча айтканда балама карап подстраиваться этип иштейм. Бирок азыркы убакта бир 5-6 ырды планга коюп койдук. Коюп азыр ошонун экөөсү бүттү. Бирөөсүн бердим жакында эле. Анан калган 5-өсүн азыр ошо алдыңкы пландарда ошо ыр жаздырып, клип тарттырып, анан кийинки жылга жакшы бир план айым аракет кылып, аябай коркуп дагы, бирок өзүм коркуу сезимди жеңейин деп
азыр акыр келаткан 1 жылга планым ошо жакшы бир ырларды жаратып, улуумунга да ылайыктуу ырлар жаратайын деп чечтим. Жана заманбаптагы баягы угуучулар, өзүмдүн угуучуларыма. Андан кийин ошону иштеп атабыз. Алдыңкы 2020-жылда буюрса бир жакшы бир международный конкурска барганга даярданып баштадым. Ошол пландар бар. Кайсы эгер сыр болбосо? Ал голос 9. Ошого аракет кылып атабыз. Рахмат. Ийгиликтерди каалайлы сизге. Чоң рахмат. Буюрса голостун жеңүүчүсү болуп келип калыңыз. Андан кийинки биздин эфирге ушундай. Ооба, мындай голос 9-дун жеңүүчүсү Айганы Шабдиева бүгүн бизде конокто дейли. Рахмат, чоң рахмат. Негизи баягы коркуу эме сезимди жеңиш керек экен. Меники ар дайым эле ошондой болуп келген. Анан ошону жеңип, өзүмдүн чувство страха болот го, ошону жеңип туруп барып келейин дедим. Бул эгерде болуп калса жакшы, болбой калса дагы бара беребиз, болмоюнча деп чечтик. Бара беребиз. Багынмай жок. Бирок сагынмай бар, Сагынмай бар. Эми мындай суроо, мисалы сиздин ырларыңызды, мен репертуарыңызды угуп жүрөм. 95% ушул заманбап ырларды ырдайсыз, качан мындай улуумунга жараша ырларды да ырдайсыз? Азыркы учурда жазылып атат. Жазылып атабыз. Анткени мен бир приколсумалды айтып кетейинчи. Айтыңыз. Менин мамам аябай баягы кыргызча, мазмундуу ырларды жакшы көрөт да. Анан кийин мен болсо мындай заманбапка өтүп кетпедимби, анан жаңы ыр жаздырып эле алып барам да, алып барсам эле мамам мага кандай болуптур десе, билбейм ай. Мен муну эмне деп угузам дейт. Башка досторума эмне деп угузам дейт. Эмне деп угузам буну, мен түшүнгөн жокмун дейт. Анан ошондуктан эки канал кылып азыркы учурда улуумунга жакшынакай жакшы чыгармаларды жана жаштарга ылайыктуу заманбап чыгармаларды алмаштырып жазып баштадым. Демек, апаңыз түрткү болду. Ооба. Ай билбейм дегенде аябай жаман болот экенсиң. Аракет кылсаң анан ошого мазмундуу да ырларды ырдайын деп чечтим. Анда апаңызга дүркүрөгөн дагы бир жолу болчу. Көпчүлүк эми сиздин көрөрмандарыңыз дагы да болсо көбөйөт деген ишеничтемин. Рахмат чоң. Ийгиликтер болсун. Кийинки музыка. Кайсы чыгарманы айтып берсек, белгилүү Тина Тернердин Simple the Best деген ырын. Кичине мындай шаңдуурактарга өтө эле акырындан ырдап берейин. Аракет кылайын. Бийлеп баштайбыз дебесиз. Кеттик анда эмесе. Call you when I need you, my heart's on fire. You come to me wild and wild. You come to me, give me everything I need. In my lifetime of promise in a world of dreams. You speak a language of love like you know what it means. And it can be wrong. Take my heart and make it strong, baby. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone I ever met. I'm stuck on your heart, baby. I hang on every word you say. Tears apart, baby. I would rather be there. Deep in your heart, set us out every night, every day. In your eyes, I can lose, I can wash away. Just as long as I'm here in your arms, I could be no better place. Hey, you're simply the best.
сизге дагы чоң рахмат. Анан угармандар айтып атса керек, буга чейин жакшы ырларды дады үнү укмуш экен, бирок мен түшүнбөй калып аттым деп атышса керек. Жогорудагыдай болчу. Анда мазмундуу бир музыка тыңдабайлыбы? Чыгарма. Тыңдайлы анда. Бул менимче өмүр. Өмүр чыгармасын тыңдайлы анда. Негизи ушул чыгарманы баягы кичинекейинден эле Асылбек Өзбеков байке ырдап жүргөндө эле жакчы. Азырга чейин кеде-кеде ырдап коем, ошону сиздерге да ырдап берейин. Кабыл алыңыздар. Сүйүктүү угармандар, угуп жатканыңыздар Мен Кыял ФМ радиосу, Кыялдар орундалат радио кафе программасы уланууда. Анан дагы бизди бүгүнкү чыгарылышты Мен Кыял ФМ радиосунун Instagram жана YouTube баракчасынан көрсөңүздөр болот. Ömürdeki kıpkızıl gül caynagan, ömürdeki bulbul bakta sayragan, ömür barda gün büstün oynop gül, ömür ötse jaralbaysın, jaralbayбыз kayradan. O ömür sen çalıp жатқан güldüysün, je ömür sen salkın sokkon jeldeysin. Kalaganda baydalana birgede o ömür sen koldo boyun emesin. Жашчылыгы кайда калып барата, өмүр өтсө ак чач кылып жарата. Ак жолугуң булгалап артта калды. Aylanayım balaca, de alıstan ak joluğum bulgalap arta kaldı. Aylanayım, kağılayım balaca. Çok rahmat. Чынымды айтсам, ойлонуп кетип, эмне деп айтарымды да Илеп билбей салбайт калдым. белеңиз. Жо, ыйладым бирок ичимен. Эми сыртыман көрүнүп калса уят го Өзүм дейт. жакшы көрөм аябай ушул чыгарманы. Демек, сиздин жүрөгүңүздөн чыккандар бул, э? Жүрөгүңүздөн чыккан аткаруу ар бир жүрөккө жетти деген ишеничтемин. Анан дагы келиңиздер, анда дагы да болсо суроолор же болбосо каалоо тилектер болсо берсеңиздер болот. Саламатсызбы айганышчы? Чыгармачылык ийгилик сизге. Чыгармачылыгыңызды баалайбыз. Рахмат. Атым Самара. Сиздин эне тууралуу ырларыңыз барбы? Эне жөнүндө апа темасында болбосо деле кыргызча эне жөнүндө апа жөнүндө ырлардан ырдасаңыз, биздин апаларыбыз сиздин апаңыз кубанып калсын. Чоң рахмат. Эне жөнүндө кайсыл чыгарманы? Рыскелди Усмонкулов байкенин энекем чыгармасымы же Атабековдун репертуарында энекем деп.
сураныштары боюнча жалпы алтындай болгон апакелерибизге арналган нукта чыгарма Айган Шабдиеванын аткаруусунда. Караның асар мен ардайым, қареген қайғы баспай күліп тұрсаң айдайым. Еркелетіп сен құшақ жайып, қаражан қанша жашқа шықса дағы балақайым. Енекем ай, таза қызудай, таң атқан нұрдай. Ертелі кеш керегі берекем ай, замзамдан уттан сағынған қызыңда кейіп еч берем. Апа кебай, жүрөгім саға тартып, көзім артып, жет албай. Өмірқайын, ыйлай, қанша күн ұқтатпадым, ойқоларың мағарнай. Енекем кереби берекем ай, замзамдан ұрттап сағынған қызыңда кейіп еч беремей. Қарының асар мен Браво. Баракелдесиз. Рахмат. Эң сонун аткаруу. Рахмат. Сөздөрдүн ордунда алмаштырып салганын байкадыңбы? Алмаштырдым бе? Сагынган кызыңдан деген жер. Эми уулуңдан демек беле. Сонун. Рахмат, чоң. Анда азыр шаңдуу ырга кезекти берет окшойбуз. Албетте биздин солисткабыз Биназир Аблаева сиздер үчүн ырдасын. Айган Шабдиева эжекебизди бир аз эс алдыралы, кечкелерде төрбөй. Биназир Аблаева сиздер үчүн дүйнөлүк хит аткарат. Sway деп аталат. Кабыл алып коюңуздар. Hey! Ай! Билес. When my rainbow rhythm start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance you have a way with me, stay with me, sway with me. Other dances may be on the floor, dear, but my eye will see only you. Only you have a magic technique. When we sway I go weak, I go so weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrillless, only you know how. Sway me smooth, sway me now. Mi amor, sway me, make me, thrill me, hold me, blend me, ease me. You have a way with me. Ba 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 da da, ba ba da da, ba ba da da, ba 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 da da, ba ba da da. Ba ba da da, be sure that ba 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 da da, ba ba da da, ba ba da da, ba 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 da da,
Ba-ba-da-dum, ba-ba-da-dum, ba-dum-bum-ba-dum. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have a magic technique. When we sway, I go weak. I go so weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me, sway me, sway me now. Биназир, шынын айтканда бул ырга, сенин ырдаганыңа эчтеке айтпай эле жөн эле дегим келди. Рахмат, чоң рахмат. Демек түшүндүм. Мен эмес жалалса мыктыбек таң калып калыптыр. Ооба, мен таң калып бүтпөйм негизи. Группада канча төртөөбүз абдан таланттуу баары тең. Сөз жок. Ушул эфирден пайдаланып рахмат айтып коеюн баарына. Чоң рахмат сиздерге, урматтуу Feelings. Небо на ладони, булуттар. Экөө калды, демек. Небо на ладони. Биз уланталы ардактуу угармандар, ардактуу көрүүчүлөр. Мен байкашым боюнча бүгүн абдан сонун тандалыптыр репертуар. Ар бир ырдын аты айтылган сайын бул жактан абдан жактырган биздин көрөрмандар бар экен. Андыктан кийинки чыгарма болсун Сосо Павлиашвили, Небо на ладони, аткаруучу Айганыш Абдиева. Буга кантип билесиз? Жанагы монтип биледик эле. Азыр деле биле берсеңиз болот да негизи. Жок, негизи сизге жумушуңузга ошондойлор көп келеби? Ой, мындай тишпөгөндөр анан аябай күлөбүз да. Ошондой деле сизге азыр мен ырдап атып деле ошондой билеп бере аламбы, кааласаңыз. кеткен да. Кеттик, э? Бирге тыңдайбыз. Анда ушул жерлерин чогурдайбыз, тартынбай, катуу-катуу эле ырдай берсеңиздер болот. Кеттик анда эмесе. Туруп билип да жүрсөңүздөр. Небо на ладони, только сердцу веря. Небо на ладони, нежно нёс себе я. И луну, и звезды пополам делили. Как же было просто жить в огромном мире. Небо на ладони, в платье белоснежном. Небо на ладони, ты несла мне нежно. Разве было мало жить небесным браком? Ну зачем гадала на любовь по картам? Не гадайте на любовь, если счастливы глаза. Не гадайте на любовь, все решают небеса. Не гадайте на любовь, дайте сердцу подсказать, с кем делить все тайны снов, с кем парить, кому отдать. Небо на ладони, очень осторожно. Если только трону, все разрушить можно. Свято кто не верит глупому раскладу. Если сердце бредит, значит так и надо. Не гадайте на любовь, если счастливы глаза. Не гадайте на любовь, все решают небеса.
Не гадайте на любовь, дайте сердцу подсказать, с кем делить все тайны снов, с кем парить, кому отдать. Небо на ладони, небо на ладони. Сонун. Ооба, бүгүн Радио Кафе программасында дүйнөлүк хиттер көбүнчө жаңырды. Эми кезекти кайрадан кыргызчага берели. Кыргызчарга берели. Жана Айганы Шабдиева эжекебиз айтып кетти. Гүлнур Сатылганованы абдан жакшы көрөм, сыйлайм, анын репертуарындагы ар бир ырды жакшы көрөм деп биз ушул Айганы эжекебизге белек камдап келгенбиз. Сиздер үчүн Гүлнур Сатылганованын абдан сонун чыгармасы бар. Чыгарманы аткарган Булуттар деп аталат. Аны Гүлкан Олжубаева аткарат. Кабыл алыңыздар. Мыкет, негизи билип туруп алып келдиңерби ушул белекти? Биз билген эмеспиз. Сезет да жүрөк. Жүрөк сезет. Аз калды товарына да. Жүрөгү сварка дейт коюш. Бир отуруп суктанып. Ооба, отуруп. Чайдан судан ичип. Алыңыздар. Байлык үчүн бул дүйнөгө келбеген, бакыт издеп алат ону жердеген. Ардагымды жолдон кантип жоготтум, арманымды агызамын жел менен. Бөпөлөгөн махаббатым өлбөстөн, көкөлөгөм кайгы муңга көнбөстөн. Гүл булуттар мен силердей булугум, көз жашымды төгөм бирок көргөзбөй. Булуттар, жанда бөтпө жалгыздыкты, унуткар. Жанды жууп сал жамгырыма булуттар. Көзгө жетпей саргаябы гүлөңү, күйгө жетпей күтөт кимди жүрөгү. Менде бирөө жалгыздыгын жашырбай, мерим издеп жүргөндүгүн билеми. Уялаган жан дүйнөмдүн боштугу, убайымды ойлор кош бол. Учкум келет жаз чакырган дүйнөгө, уккум келбейт канатымдын жоктугу. Булуттар, жанды бөтпө жалгыздыкты, унуткар. Жанды жууп сал жамгырыма булуттар. Жанда бөтпө жалгыздыкты, унуткар. Жанды жууп сал жамгырыма булуттар. Жанды жууп сал жамгырыма булуттар.
Бүгүнкү радио кафе программабыз эң мыкты деңгээлде өттү деген толук ишеничтебиз. Мыкты чыгармалар, ошондой эле угармандардын, көрөрмандардын сураныштары боюнча дагы музыкалар жаңырды. Албетте, анан бүгүн бизде конокто таланттуу ырчы айым Айганыш Абдиева болду. Айганыш Абдиевага терең ыраазычылык билдиребиз. Абдан мындай Айганыш эжекебиздин графиги абдан мындай эме экен да, толук экен. Бизге убакыт таап келип берип, сонун даярдык учурунда келип, абдан мындай жакшы мамиле кылып берген үчүн чоң ыраазычылык айтабыз. Ал эми сиздерге дагы чоң рахмат айтабыз. Мынакей бүгүн Айганыш Абдиева эжекебиз колдон келген аракетин жасап сиздерге сонун концерт тартуулады деген үмүттөбүз. Баарыңыздарга чоң рахмат. Келиңиз, анда сизге эркин микрофон суналды. Албетте, биринчиден жалпы угармандарга келгениңиздерге чоң рахмат. Мен аябай толкундандым, анткени мен Минкыялдын радио кафенин башка форматында көп жыл келип жүргөм да, радио кафенин. Анан ачылышынан баштап, радио кафе ачылгандан баштап келип жүрөм. Анан жаңы формат десе кичине толкундандым, бирок Feelings силерге чоң рахмат үчүн. Аябай барганда эле репетиция баштадык, анан бияктан бэк вокал дырдап, бияктан гитара, аябай жыргадым да. Жыргап анан ушундай бир мини концерт элестеткен эмесмин, бирок өтө аябай жакты, жаңы формат өтө сонун. Азаматсыздар, бул жаңы форматтагы буйруса көп жылга чейин элдерге жакшы чыгармаларды тартуулап, ошентип кызмат кылып жүрө берсин. Сиздерге чакырганыңыздарга чоң рахмат. Жалпы сиздерге рахмат, мага рахмат, эмгеттик деп рахмат. Сизге дагы чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Анда сүйүктүү угармандар, урматтуу көрүүчүлөр, программанын дал ушул долбоорду даярдаган кызматкерлер менен сиздерди тааныштыра кетели. Мыктыбек Нурланбеков жана Feelings акустик тобу. Чоң рахмат. Акустикалык гитарада Азамат Имашев, гитарада Атай Балбаков, ошондой эле солистка Биназир Аблаева, дагы бир солистка, бек вокалистка, Бек вокалистка. Бек вокалистка десе. Гүлкан Олжобаева жана ошондой эле бизди социалдык тармактардан көрсөңүздөр болот. Алып барган мен Өзгөрүш Шабакиров. Жана ошондой эле мен Мыктыбек Нурланбеков. Кайрадан амандыкта сиздер менен угушканча. Бар болуңуздар.